Папам мынтип чуңкур казып атат, ал эми мамам алдын ала даярдап койгон көчөттөрүн ортосуна салып кетип атат. Азыр мен көмүп кетем үчүнчүсүн. Түз кармайбыз дагы, бисмилля деп тигип коебуз. Малина тигилип атат. Бул эки жөөктүн ортосу, эки жөөктүн ортосу 1 метр болуш керек экен да. У нас да 1 метр болду. Ал эми мынакей могу экөөнүн ортосу 50 сантиметр. Ал эми бул тигилген жагына суу коюп берилди, бул сугарылат.